Достор, ар бирибизге ушундай машиналарды айдаш насип кылсын, үй бүлөбүздү алып, жакшы күндөргө айдаганы насип кылсын, достор. Жакшы ниет кылып, омин деп жазып коесуңар, достор. Ли 6 Pro унаасы көрүп турасыңар, сплошной дисплейлерде, өтө чоң дисплейлердин ичинде баардык функционалдары каралган. Ички абалдары богатый түстөрдө, достор. Сырткы абалдарынан бир сыйра кирип чыгайлы, анан ичине кайра киребиз. Эмнеге дегенде, бунун ичиндеги нерселерди сүйлөбөсө болбойт. Ли 6 Pro унаасы богатый түстөрдө, кара, строгий взглядтар менен, достор. Жакшы комплектацияда и ээсинин айтымында унаа полностью родной окрастарда, 1.5 көлөмдө турбо бензин и электросистемасы дагы бар, плагин. Жайкы дөңгөлөктөр заводской, богатый дискаларында, камера буякта, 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 короче, камералары өтө көп, повторители поворотников, датчики слепых зон, бесключевой доступтары бар. Богатый салондордо полный электропакет, электрический управленияда, кожаный сиденьялары, перфорированный богатый подушкалары под цвет кылып төшөлгөн. Бияктарда сенсорный управленияларда да дополнительный функционал, сиздердин удобствоңуз үчүн, бияктан издеп жүрбөйм десеңер. И проекция лобового экрана, торпеда лобовойлору таза, мультируль, дисплейлер, беспроводной зарядниктер и чоң панорамный крышаларында, достор. Ички абалдары жакшы, биякта эми камера бар, этият болобуз, шоктук кылбайбыз, достор. Бияктарда заводской ковриктери дагы бар. Баалары өтө жакшы бааларда чыгып атат. Арткы жактарын эми бир сыйра көрүп коебуз. Ички абалдары кенен, жакшы, таза. Баскан чакырымы 24 000 чакырым баскан и айтылыш баасы 33 500 АКШ доллары. Шоколад бааларда чыгып атат, богатый монопривод стопторунда, достор. Ли 6. Байланыш номерлери видеонун астында болот. Мына бизде калабы же кетеби? Кетет экен. Байланыш номерлерин калтырабыз, байланышып, мынаны бир сыйра текшерип, басып коесуңар, достор. Ассалам алейкум.